Саламатсыздарбы, «Келечек» турак жай кооперативинин ардактуу катталуучулары жана көрөрмандары! Биз сиздерге кайрадан эле сүйүнүчтүү кабар, сүйүнчү менен кайрылып турабыз. Буюрса, бүгүн кезеги келген мүчөлөрүбүзгө өзүнүн кезеги келгендиги тууралуу кабарлап, алардын сүйүнүчтөрүн, эмоцияларын сиздерге тартууламакчыбыз. Биринчи биздин сүйүнчү кабарды уга турган байкебиз Амантуров Орозбек Талайбекович байкеге азыр байланышабыз. Алло, саламатсызбы? Саламатсызбы. Амантуров Орозбек байке экен? Амантуров Орозбектин атасымын. Байке, сиздерге сүйүнүчтүү кабар менен байланышып жатам. Кандай деп ойлойсуздар? Чоң рахмат, ошол күтүп атканбыз. Сүйүнчү, сиздин атыңыз ким болот? Менин атым Таалайбек. Орозбек Таалайбек да. Орозбек байкенин атасысыз, э? Сүйүнчү байке, буюрса, кезегиңиздер келди. Чоң рахмат, чоң рахмат, жакшы күтүп атканбыз. Күтүп, сабырдуулук менен күткөнүңүздөргө рахмат. Анан ошо күтүү мезгилинде кандай сезимдер болду сизде? Алдап кетет же жабылып кетет деген коркунуч сезимдер болдубу? Ошолор жөнүндө айтып берсеңиз. Коркунуч сезим болду, баягы эме чогулуп кетпедиби, ошондо эмедей болуп кетеби депчи, эки кандай болуп тарап кетеби деп. Анан кийин жазалы деп барып, кайра эметип атып, ошондон кийин калдык го, сабырдуу бололу деп эле күтө береми. Башкалар эле күтүп атпайбы деп. Анан үйдү кайсыл жактан алсак дейсиздер? Бишкектен эле буюрса. Бишкектен, э? Ооба. А буга чейин «Келечектен» алгандар болду беле сиздерден? Тааныштардан, жакындарыңыздардан? Тааныштардан эч ким алган эмес. Тиги балам эле жана эмеден угуп келип, ушундай бар экен деп эле барып жазылган, апасы барып жазылган. Өзүңүздөр кайсыл жактан болосуздар? Өзүбүз Балыкчыдан болобуз. Балыкчыдан, э? Бишкектен аласыздар, э? Бул үй ошондо Орозбек байкеге алынабы? Ооба, Орозбек да. Ошол турат да Бишкекте алар, квартирада. Жакшы. Буюрса, сүйүнчүңүздөр келди, Талайбек байке. Дагы офиске келип, бир ай убакыт берилет сиздерге үй издегенге. Өзүңүздөргө жаккан, өзүңүздөр. Рахмат, чоң рахмат. Ишиңерге ийгилик, силерге дагы. Сиздерге да рахмат. Анан тапкан үйүңүздөрдүн документтерин биздин юристтерге көрсөтүп, текшертип, баарын тактап алсаңыздар болот. Уже болот, э? Ооба. А сиз өзүңүз Бишкектесизби? Жок, биз Балыкчыдабыз. Орозбек байкеге да байланышып айтып коюңуз, биздин кеңсебизге келип, дагы толугураак маалымат алып кетсин. Жер үй аласыздарбы же квартирабы? Квартира. Квартира, э? Акча кошо алып атасың. Анан Талайбек байке, Орозбек байке ай сайынкы төлөмдөрдү калтырбай төлөдүбү кезеги келгенге чейин? Төлөп келатып, анан токтоп калып, анан кайра бул демеде төктү го дейм, бар баягында 85 000 ошондо төлөп келди. Жакын арада бар. Ошол кезеги келгенге чейин төлөш керек, ал жөнүндө маалыматыңыздар бар, э? Ооба. Макул анда, Талайбек байке, буюрса, жакшы үй таап алыңыздар. Айтканыңыз келсин, чоң рахмат. Сиздерге да рахмат. Офистен күтөбүз. Макул. Макул. Өзүңүздөр көрүп тургандай, биздин Амантуров Орозбек байке эмес, анын атасына байланыштык. Буюрса, жеткирет деген ишеничтебиз. Кийинки сүйүнүчтүү кабарды уга турган байкебиз Нурбек уулу Талас. Алло. Алло. Нурбек уулу Талас байке экен? Алло. Саламатсызбы, кандайсыздар? Саламат. Жакшы, жакшы. Сиздерге сүйүнүчтүү кабар менен байланышып жатам. Болсун. Келечек турак жай кооперативинен. Кандай кабар деп ойлойсуз? Жакшы кабар болуш керек. Буюрса, кезегиңиздер келди. Талас байке, сүйүнчү. Рахмат. Сиз канча суммага катталдыңыз эле, Талас байке? 2 миллионго. 2 миллионго. А Келечек турак жай кооперативинен буга чейин болду беле алгандар, тааныштарыңыз же жакындарыңыз? Тааныштар деле болгон эмес негизи, болго элек. Кайсыл жактан көрүп келдиңиздер эле? Эмеден, интернеттен эле. Буюрса, кезегиңиздер келди. Биздин жумушубузду туура түшүнүп, сабыр кылып күткөнүңүздөргө сиздерге да чоң рахмат. А өзүңүздөр кайсыл жактан алайын деп атасыздар үйдү? Бишкектен. Бишкектен, э? Жер үйбү же квартирабы? Жер үй алсам деп аткам да. А өзүңүздөр кайсыл жактан болосуздар? Таластан. Таластан, э? Ооба. Анан могу үй алыш деле кыйын да, билесиз да, Талас байке. Ооба. Эгерде сыр болбосо, кайсыл жакта иштеп, ошол баштапкы төлөмдү төлөдүңүздөр? Могу эмеде, СТОдо иштейм. Ошол жактан иштеп. Баштапкы төлөм. Ошол жактан табып, анан эметкем го, төлөгөм. Буюрса, жакшы үй таап алыңыз, Талас байке. Сиздерге бир ай уруксат берилет. Бир айдын ичинде тапкан үйүңүздөрдү биздин юристтерге көрсөтүп, документтерин толук түрдө текшертсеңиздер болот. Ошо тапсам деген, тиги офиске бара берейин да, э? Ооба, келе бериңиз. Үй тапканга чейин да бир жолу келип маалымат алып кетсеңиз болот, биздин юристтер менен сүйлөшүп. Бишкекте эле турасыздарбы? Ооба, бишкекте эле. Буюрса, жакшы үй таап алыңыз. Анан Рахмат. могу күтүү мезгилинде кандай сезимдер болду? Корктуңузбу, башка кооперативдер сыяктуу болуп кетет деп? Ошондой телевизордон да көрүп атыптыр да, кайра кайрачы. Мындай банкрот болуп, анан тиги бул депчи. Бирок ошол биз алгачкы ачылган кооперативдербиз жана азыркы күнгө чейин иштеп келип атабыз. Буюрса, дагы үй алып бере беребиз деген ишеничтебиз мүчөлөрүбүзгө. Сизге да рахмат биз менен иштешкениңизге. Буюрса, кеңсебизден күтөбүз. Ну, понедельник, вторник күндөрү барып кетейин анда. Ооба, келип кетиңиз сөзсүз түрдө. Эртерээк келиңиз, э. Аха. Макул. Рахмат. Саламатта болуңуз. Биздин кийинки сүйүнчү кабарыбызды жеткире турган эжекебиз Алымова Айнура. Алло, саламатсыздарбы? Саламатчылык. Алымова Айнура эжекеге байланышып жатканбыз. Алымбекова. Алымбекова Айнура эжеке. Каяктан чалып атасыңар? Кандайсыздар, сиз өзүңүзбү? Каяктан чалып атасыңар? Келечек турак жай кооперативинен чалып атабыз. Ооба, өзүм, саламатчылык. Кандайсыздар? Жакшы. Буюрса, кезегиңиздер келди, Айнура эжеке. Рахмат, рахмат. Сүйүнчүлөп байланышып атсам, маанайыңыз жок окшойт. Маанай бар, жакшы, рахмат, чоң рахмат. Жакшы жаңылык айттыңыз. Өзүңүз, сиз катталгансыз, э, өзүңүз? Ооба, өзүм катталгам. 9- очередь белек, ой, 8 болчумун да, 8. Буюрса, кезегиңиздер келди. Ошондо эмне, биз карай берсек болобу? Ооба, карай берсеңиздер болот. Бир ай уруксат берилет. Бир айдын ичинде өзүңүздөргө жаккан, тапкан үйүңүздөрдү табып, биздин юристтерге документтерин текшерсеңиздер болот. Уже 4 кишиге разрешение берилди да, э? Сиз үчүнчүсүз да, буга чейин берилген, алар үй издешип атат. Үй издешкендер да бар. Бизге да берилди да уже, э? Ооба, сиздерге да берилди. Бишкекте элесизби сиз, Айнур эжеке? Ооба, Бишкектендемин, ооба. Ага чейин дагы биздин кеңсебизге келип, дагы толугураак маалымат алып кетсеңиз болот юристтерибизден. Рахмат. Ошондо уже карай берсек болот эми? Ооба, карай берсеңиздер болот. Анан, Айнур эжеке, ай сайынкы төлөмдөрдү төлөп аттыңыздарбы кезегиңиздер келгенге чейин? Ооба, ошону да төлөйбүз. Эми эме болбой атты эле, шарт болбой атты эле, эми төлөйбүз да. Ошо өзүңүздүн эле. Сразу эле бир төлөйбүз да, ошо 6 айдык. Ошо өзүңүздөрдүн суммаңыздардан эле кыскарат да, основной суммадан эле. Офиске келиңиз. Бишкекте үйдөн, эме, Бишкектен эле аласыздарбы үйдү? Ошо чет жактардан деле карай беребиз го. Буюрса, жакшы үй таап алыңыздар. Айнур эжеке, биз менен иштешкениңизге чоң рахмат, сабыр кылып күткөнүңүздөргө рахмат. Сага дагы чоң рахмат. Атың ким сен? Менин атым Айтурган. Айтурган, ооба, чоң рахмат сага да. Буюрса, келиңиздер офиске. Качан эми эме болот? Тиги собрание болду да баягы кечээ күнү эле. Жок, 16сы, 17си болот. Ошого да барыш керек э? Ага деле келип кетсеңиз болот, ооба, келип, бирок сөзсүз келиңиз да, бир маалымат алып, юристтер менен сүйлөшүп алыңыз. Ооба, барабыз, рахмат. Кеңсебизден күтөбүз, Айнур эжеке. Рахмат сага чоң. Сиздерге да рахмат, жакшы үй таап алыңыздар буюрса. Мына ушинтип биздин сүйүнүчтүү кабарды мүчөлөрүбүзгө жеткирип алдык. Буга чейин да уруксат берилген мүчөлөрүбүз бар, алар азыркы күндө үй таппай жүрүшкөндөрү дагы бар. Ушундай сүйүнүчтүү кабарды ар бириңиздерге жеткиргенге Кудайым насип этсин. Келе жаткан жаңы жылыңыздар менен! Ар бириңиздердин үйүңүздөрдө тынччылык, молчулук болсун, аман болуңуздар. Дагы көрүшкөнчө сак саламатта туруңуздар.